Яблочный уксус, алма уксусу. Алма уксусунун курамында 20дан ашык пайдалуу кошумалар бар: була, ферменттер, пектиндер, В тобунда витаминдер В1, В2, В6, В12, аминокислоталар, бета каротин, ошондой эле маанилүү минералдар: күкүрт, кобальт, магний, калий. Мындай бай курам жүрөк, боор жана ашказандын ишин жакшыртууга чоң таасир берет. Андан тышкары, уксус иммундук системаны бекемдеп, организмди вирустардан, грибкилерден жана бактериялардан коргойт. Эң негизгиси функцияларынын бири — зыяндуу кислоталарды организмден чыгаруу. Себеби алма уксусу өзү щелочь менен кычкылдын ортосунда тең салмакты кармап турат. Ошол эле учурда курамында үч негизги пайдалуу кислота бар. Алма кислотасы — бул гликоген өндүрүү үчүн керек, ал биздин энергия булагы. Сүт кислотасы ичеги микрофлорасын жакшыртат жана булчуңдардын калыбына киришине жардам берет. Үчүнчүсү — лимон кислотасы, ал антисептик жана табигый консервант. Уксус ошондой эле А, Д, Е жана К витаминдеринин жакшы сиңишине жардам берет. Бул витаминдер ички органдардын иштешинде өтө маанилүү. Ошондуктан алма уксусу ичеги, карын, боор, бөйрөк ооруларында колдонулат. Ошондой эле уксус организмдеги микроорганизмдерди жөнгө салып, тамыр ооруларын жана боордун майлуу гепатозго өтүшүн алдын алат. Бул милдетти пектин деген зат аткарат, ал дагы холестеринди чыгарып, организмди тазалайт. Уксус грибоктор, бактериялар, вирустар менен күрөшүүгө жардам берет. Мындан тышкары, эс тутумду жакшыртып, нерв системасынын ишин нормалдаштырат. Ал тургай йод жетишсиздигинен келип чыккан калкан безинин көйгөйлөрүндө да колдонулат. Уксусту кантип туура колдонуу керек? Арыктоо үчүн жана зат алмашууну жакшыртуу үчүн 2 чай кашык алма уксусун 1 стакан жылуу сууга аралаштырып, күнүнө үч жолу тамак учурунда ичсе болот. Йод жетишсиздиги жана калкан без үчүн 2 чай кашык уксусту 200 миллилитр сууга бир тамчы йод жана 1 чай кашык бал кошуп, күнүнө эки жолу бир ай ичиңиз. Чарчоону жеңилдетүү үчүн 1 чай кашык уксусту 200 миллилитр кайнатылган сууга, ошондой эле 1 чай кашык бал кошуп, күнүнө бир жолу ичсе жетиштүү. Эгерде сиз ушул максаттар үчүн тазаланбаган табигый уксус колдонууңуз керек болсо, анткени дал ушул түрүндө пайдалуу заттар сакталып турат.